Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Сиздер менен бүгүн Ош Чапалак унаа базарындабыз. Тез жарыя каналы. Гараждын ичиндеги, могул чатырдын ичиндеги Матиз бир, эки, үчтөрдү тартабыз. Азыр бааларын айтып беребиз. Анда биз менен бирге болуңуздар. Жарнама берүү үчүн 0990 00 08 13 номерине чалып байланыша бериңиздер. Арзан, сапаттуу жарнамалар бизде. Матизди көрөлү. 327 номер менен Корея, коробка механика, 2005 жылкы. Акчасы канча болду ага? Матиз эки. Бул жакта. 300 000. 300 000би? Баасы 300 000 экен, көрүүчүлөр. А бутылка коюп койдуңуз беле? Ана. Жана холодильникти жаба бергендей болуптур да. Э, ушу жабылбай калды. Жабылбайт го деген. А болушу канча кылып бересиз? 280. 280 миңге берет экен. Ушул Матизди. Көрдүңүздөр, э? Мына Матиз үчтү көрөлү эми. 2008. 420 дейт. Охо. Автомат коробка. Я, ассаламу алейкум. Кимдики бул? Биздики. Канчага бересиңер? Ассаламу алейкум. Болушу 400бү? Андан түшпөйсүңөрбү? Канча дейсиз? 200гө болобу? Күлөсүң да. Болбойбу? Болушу 400 дейт. Матиз сатылдыбы? Канча экен ага? 330. Оо. Алдыңызбы? Жакшылыктарга буйрусун. Жылы канча экен, шеф? 2009бу? Автомат. А, механикабы? Көрдүңүздөр, э? Акча алгандар акчасы жакшылыкка иштетилсин, унааны алгандар унааны жакшылыкка минсин, э? Мына, сиздер да ушундай унааларды алыңыздар. Я. Ошол жерге туруп туруң бар. Барып туруп турайын. Туруп туруң бар. Өтүң. Бул Матизди көргөзөйлү. Гидравлика, электропакет, 2010 экен. Коробка механика экен. Матиз эки. Акчасы канча болду ага? Акчасы 300 000 дейт. Chevrolet Spark. Коробка механика дейт, электропакет. Гидравликасы бар экен. Spark пы? Ооба, Spark бир. Spark не дейт го? Акчасы канча болот ага? Акчасыны 490 кеми бар деп беребиз. 490 кеми бар деп алыптыр. Көрдүңүздөр. Матизди канчада атасыздар, Матизди? 300 000 экен. Өзбекстан. Өзбекстан. Бир объем. Газы ham bor ekan. Газ, бензин газ, бензин газбы? Ооба. Акчасын канча дедиңиз? 300 000. Кымбат эмеспи? Нормально. Канчага бересиз? Канчага бересиз? Кеми барбы? Кеми бар экен. 300 000 деп атыптыр. Сүйлөшөсүздөр. Оны дагы тартап. 2008. 08 экен бул. Механика. Акчасы канча болду? 270 беребиз экен. 270 туруп атышыптыр. Кана, кайсы? Ак. Сиз айтып атасыз, сиздики ушулбу? Турбайсызбы, анан бияка кетип калай. Ак десе мен ой. 2008. Матиз үч. Автомат экен. Свежийби? Свежий дейин деп калат дейп айтайын деп турасыз го. Электропакет. Автомат коробка. Контроль экен. Акчасы канча болот ага? Боло турганыбы же кичине түшүп бересизби? Беребиз. Аркы жактары, арт жактары да таптаза экен, э. Өзүңүз менен жүргөнсүз. Көрдүңүздөр, э? Жогорудагы номерлерге байланыша бересиздер. Мына. Olgan yutaveradi, topgan yutaveradi. Канча болуп атыптыр, агалар? 420. Объем 1. Кимдики экен? Сиздикиби? 420. Механика. Жылы канча дедиңиз? 8. 2008 экен жылы. 420 деп атышыптыр. Европейский полный комплект. Номерлерин айтып коесузбу? Номерлер. 998, дагы 998, 902. Ушул номерлерге байланышасыздар, эгерде ушул Матиз жаккан болсо. Ийгилик. Матиздер ушундай. Аэробак. Аэробак дейт, въезд. Европа механика 2009. Акчасы канча болду, агам? 450. 2006. 470 ming. 100 ming nasiya. Сому канча болду, ага? 370 экен. Арзаныраак экен, карасаңыздар. Шуну алып коюңуздар. Дагы бир Матиз 3. Автомат коробка 2006 08. Акчасы канча болду, ага? 420 миң дейт. Көрдүңүздөр. Дээрлик ушундай баалар. Чатырдын ичинде ушундай баа болуп атыптыр. Эми чатыр дейт да. Гараждын ичинде. Ошо. Сиздерге жакшы баалар тартып бердим деп ойлойм. Жакса байланышып коюңуздар бизге жарнамага.